Короче, бул менин шаарым. Бул шаардын аты Бишкек. Мен ушул жакта жашайм, а бирок мен Таластан туулгам. Ой, таза кино болуп кетти го. Короче, менин атым Нурболот. Бүгүн мен үчүн бактылуу күн болчу. Эмнеге дегенде, мен жаңы YouTube канал ачтым. Бир убакта мен видео көрүп атсам, интернетим гонит этип өчүп калды. Бүгүн биздин видеобуз интернет жөнүндө болот. Анда эмесе, кеттик. Короче, мен нарак беракка чуркадым, берияктан аракка чуркадым. Ошентип эле эмне кылаарымды билбей, операторго чалдым. Кыргыз тили бир, русский два, English ш. Оператор сизге 20 мүнөттө жооп берет. Анан мен сылык жооп бердим. Азыркы заманда интернет жок, эч ким жашай албайт, ошондуктан күтүүгө туура келди. Саламатсызбы, эмне жардам керек? Алло, саламатсызбы, мен Анан эле иштебей жатат. Ту ту ту. Деп өчүп калды. Анан кийин карасам эле, зарядка. Кайра 20 мүнөт күткөнгө туура келди. Саламатсызбы, мен интернетим иштебей жатты эле да. Келиңиз, интернетиңизди текшерип. Ушу текшере кетсеңиз, жакшы болот эле да. Кайсыл жактан чалып атасыз? Бишкектен. Бишкектин каягынан? Ушул эле оператор 99+ суроо берип жиберди, нервке тийип. Кандай суроо дебейсиңерби? Көбүрөөк мантыны жакшы көрөм. Бир көзүңүз барбы же эки көзүңүз барбы? Ооба, эки көзүм бар. Азыркы учурда канча кулагыңыз бар? Ооба, эки кулагым бар. Тиштериңиз курт эмес э? Ооба. Рахмат, чоң жигит, сиздин интернетиңизди тактап өттүк. Сиздин интернетиңиз бузулуп калыптыр, биздин офиске келиңиз, 3 күндүн ичинде оңдоп бере алабыз. Деген сөздү укканда, менде бир суроо келди. Көрсө, адамдар интернети жок жашоо жок. Сиздер менен мен, Нуке, жана ошондой эле Нуке Микс каналы. Каналга подписка ташта жана ошондой эле өзүңдүн оюңду комментарийге жаз. Биз баардык комментарийни окуйбуз. Режиссер Джонас Кейдрон, главный ролдо интернет.